Сага багындым, ойлорумда сенсиң, жаным, сүйгөнүм, Акбар менен Жазгүлдүн үйлөнүү үлпөтү тою кандай болуп атат? Эч ким чарчаган жокпу? Анда эмесе, урматтуу меймандар, той ээлеринин атынан алдыңыздарга кыргыздын улуттук устуканы жана беш бармагы алдыңыздарга тартылсын. Уча кетти, уча. Ай, рахмат. Бир эмес, бүгүн бизде эки уча. Тамагыңыздар даамдуу болсун, меймандар. Алдыңыздарга кыргыздын улуттук устуканы жана беш бармагы тартылып атат. Кечиңиздер көңүл улансын. Анда эмесе мен Акбар менен Жазгүлдү ортого чакырмакчымын. Келгиле, торт кесүү аз эми. Ал эми, урматтуу достор жана туугандар, асманга көңүл буруңуздар. Азыр торт асмандан түшөт. Me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Unzip the bag. Рахмат. Анда эмесе торт, асмандан жерге түш. I get wings to fly. Oh, Достор, барбызбы? I'm alive. Yeah. When you call on me, when I hear you breathe. Кана, бири бирибизге ооз тийгизебиз. I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you look at me, Браво, баракелде. Жашооңор ушундай ак болсун, торттой ширин болсун, мамилеңер торттой таттуу болсун. Бар болгула, жаштар. Ал эми бул тортту жалпы конокторго жеткиребиз, бизди дагы унутпагыла. Анда эмесе, урматтуу меймандар, биз бул жака футбольный союзду чакырабыз. Акбардын коллегаларын, Жазгүлдүн коллегалары, Жазгүлдүн подружкалары, Акбардын достору, коллективи, достор, классташтар, группалаштар, курсташтар, палчандар, ага достор, ини достор жана футбольный союз, баарыңыздар сахнага келиңиздер, чакырабыз, шаңдуу музыка, бийлеп. In the saddle, you're on the front line. Everyone's watching. You know it's serious. We're getting closer. This isn't over. The pressure's on. You feel it, but you got it all. Believe it. When you fall, get up. Oh. And if you fall, get up. Eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. 'Cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh. Жаштар барбызбы? Mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, Чоң рахмат. Келиңиздер, жаштар, достордон, классташтардан, коллегалардан бирден өкүл шайланып, ортого чыгып берип коюңуздар, келгиле. Келиңиздер, футбольный союздан кимге беребиз? Алдыраак чыгып алабыз, келиңиз. Саламатсыздар, бүгүн кеченин катышуучулары Акбар, Жазгүл, бүгүнкү үйлөнүү үлпөт тоюңар кут болсун. Абдан кубанычтамын. Акбар менен чогуу иштешип калабыз. Акбар негизи өзүнүн продакшн студиясы бар, иштетет, мыкты бала. Анан бизде аябай важный мындай мероприятие болгондо Акбарды чакырабыз да, анткени ишенебиз, бул аябай мыкты жигит, өзүнүн жумушун аябай жакшы билет, так билет. Адам жагынан да, анан кесиптеш жактан дагы аябай мыкты жигит да, өзүнүн жумушун да жакшы билет, адамгерчиликтүү, ички дүйнөсү аябай таза да, жакшы бала, жакшы жигит, аябай сыймыктанам. Акты ак дейт, караны кара дейт, баягы тарс тарс жүргөн жигит да. Мунун баары каяктан деп кээде ойлонуп калам да, көрсө, бул жигит кочкордун кулуну экен да, өзүм иним болот экен да деп. Тамаша, мунун баары силерге чоң рахмат, ата энесине Акбардын ушундай деңгээлге жеткирип, ушундай мыкты жигитти чоңойтконго силерге чоң рахмат. Кыргыз спорттунун коллективи аябай сыймыктанабыз. Жазгүл, Акбар экөөң аябай бактылуу болгула, көп балалуу болгула, куттуктайм. Чоң рахмат. Футбольный союздан бирөөңүздөр сүйлөдүңүздөр, канат кошулуп беребиз. Подружкалардан келиңиз, бир өкүл подружкалардан. Кыздын кырк чачы улуу дейт, келиңиз, подружкаларга берели. Бүгүнкү тойдун себепкери болгон Жакпыр байке, Жазгүл, тоюңар кут болсун. Аллахым силерге эки дүйнөлүк бактылуулукту берсин жана ата энеңерди сыйлаган эң жакшы инсандардан болушуңарга тилектешмин. Жана жогорудагы айтып кеткен меймандардын баардыгынын каалоо тилектери, жакшы сөздөрүнүн баарын Аллахым силерге насип кылсын жана экөөңөрдүн сүйүүңөр түбөлүктүү болсун. Жана кыздардын атыбыздан Жазгүлгө өзүбүздүн белегибиз бар эле, тапшырышка уруксат этсин, рахмат. Чоң рахмат, подружкалардын атынан белек. Көк жар дос балдардан келиңиз. Биринчи очередь, саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Аяшата, аярышпа, Акбар досум, биринчи очередь сиздер мыкты баланы өстүрдүңөр. Жазгүл, Акбар, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ар дайым бактылуу болгула. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, жакшылыкта эле ар дайым тойдон эле жолугушуп жүрө берели. Чындыкта жамандыкта жолугушпай, жакшылыкта эле жолугушуп жүрө берели. Бул эмес, эмки жылы бешик тойдо жолугушалы. Ден соолук биринчи очередь. Бул дүйнөдөчү биринчи очередь байлык — ден соолук. Ден соолук болсо, баары келет. Досум, мен сени абдан жакшы көрөм. Кыз узатып баргам, бирок мен анда тост сүйлөбөй койгом. Анткени мен за рулем болчумун. За рулем болгондо мен сүйлөбөйм, анткени мен, досум, сени абдан жакшы көрөм. Действительно, мен Акбардычы мындай кичинекей кезибизден бери, аяшта аябышпа, билбейм, мени тааныбасаңар дагычы, Акбар экөөбүз мындай кичинекей кезден бери чогуу өскөнбүз. Действительно, мен сени жакшы көрөм, досум, бактылуу бол. Ай, слушай. Ассалому алейкум, бүгүнкү тойдун коноктору! Акбар, Жазгүля, бактылуу болгула. Аяш апа, Аяш ата, могу Акбар жакшы бала. Биз күндө жүрөбүз, билебиз да кандай бала экенинчи. Ооба, чогуу болдук. Главное счастье, будьте здоровы! Ассаламу алейкум, туугандар, кудалар! Күттүрөйүн акырын эле. Жазгүл, Акбар, куш болуңар бек болсун, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула. Буюрса, аячтай аяштап, мына келин болуп атасыңар, мына биринчи той болуп атат, баары жакшы, мисалы, сонун өтүп атат тоюбуз дагычы, баарын ойдогудай болуп атат. Главный, ушу эки балаңыздардын жакшылыктарын көрүп эле, буюрса, эмки жылы беш тойдо жолугуп эле, жакшылыкта эле жүрө берели. Кудалар, силерге да рахмат, ушу Жазгүланы бизге аяшка кылып берип атасыңар. Акбар өзү жакшы бала негизичи, бир аз характери бар, бирок нормальный. Мына алдап койсо болот да, Жазгүля, өзүң келтиресиң аны. Биз Акбар экөөбүз биринчи класстан бери чогуу окуганбыз, тогузунчу класска чейин. Тогузунчу класста бул кетип, күтүп тур азыр, анан кайра группалаш болдук экөөбүз, кудалар, мына үчөөбүз группалаш болдук. Кийин кайра Акбар экөөбүз чогуу иштеп баштадык. Мына менин атыман путевка Таиланд, буюрса, лично менин атыман. Бул, буюрса, январь, февралга ылайыктап, өздөрү датасын айтса, баары төлөнгөн, баары оплачено, баары все нормально. Короче, зыңк, короче, досум, бир жума. Чоң рахмат. Классташтардан келиңиз. Арбаңыздар, кымбаттуу бүгүнкү досум Акбар менен аяшыбыз Жазгүлдүн үйлөнүү үлпөт тоюна келген коноктор! Жигиттер аттан түшсө да, салттан түшпөйт дейт. Анын сыңарындай куда кудагыйлар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Ушундай мыкты кызды тарбиялап, тууруна кондуруп, бүгүн Акбардай болгон мыкты досума жубай кылып берип атасыздар. Жаратканым ошол нерсени жалгасын. Ал эми, Аяш ата, Аяш апа, ушундай ак өргөнүн ичинде, ак дасторкондун чекесинде улуу менен кичүүдөн баталайын деп атасыздар. Ошол батаны жаратканым кабыл кылсын. Эң негизгиси, пенденин оозунда болсо, кудайдын кулагында дейт. Анын сыңарында келиңиздер, баардыгыбыз эки жаш бактылуу болсун дейли, өмүрлөрү түбөлүк бирге болсун дейли. Мына алма сабагынан алыс түшпөйт дейт. Урмат Аяш атам, мен Акбардын классташы болом. Урмат Аяш атам мыкты тарбия берген, татыктуу таалим берген инсан. Аяш апам болсо, мына мээримди чексиз берген адам десем болот. Ушундай уулду тарбиялаган сиздерге чоң рахмат. Ал эми аяшкабыз Жазгүл, мына бир четинен аяшкам болсо, экинчи четинен карындашым десем болот, себеби Манас атамдын назары түшкөн куттуу Талас деген жердин кызы экен. Досум, бир чети аяшка иретинде сыйласаң, экинчи чети куттуу Манас атабыздын назары түшкөн Таластын кызы экендигин сыйлап, кудайым буйруса, кези келгенде Чолпонбайдай уулдарды, Курманжандай кыздарды жарык дүйнөгө алып келип, эки дүйнөнүн бактысын бирдей берген болсун. Дайыма силер менен сыймыктаналы, тоюбуз тойго улансын. Чоң рахмат. Чоң рахмат, мыкты тос болду. Келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, меймандар! Отурула. Жазгүлөни аябай деңгээлге жеткизип, чоңойтуп өстүргөнүңүзгө сизге чоң рахмат. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар дегендей. Ушу Акбарды ушул даражага жеткиргенге ошо көз алдымда өсүп атат да. Видеону үйрөткөм, аман тур. Аман тур менен Бокени, Боке деп коебуз биз. Экөөнү мен үйрөткөм да. Ушундай көз алдымдан өсүп атат мынакей кран. Бир Чаплин балдары. Чаплин балдары, келип койгулачы. Бери келгиле бияка, сыртка чыкпа. Сыртка чыкпа деп коем. Бери келгиле. Мына Айбек, Сабит, дагы ким бар? Адил, Яха. Мына көз алдымдан чоңоюп мынакей окуучулар менен мына. Булар мынакей Боке. Мен аны үйрөтсөм, бул Боке биякты үйрөттү мынакей. Мынакей Чаплин балдары. Кран десе кран, видео десе видео, фото десе фотону да кыйратып атат азыр. Көз алдымда өсүп атат. Аябай суктап мындай мактанып коеюнчу. Чоң рахмат. Все, давайте. Кел, инилерден бир сен сүйлөйсүң, кел. Урматтуу коноктор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Акбар байке, жеңе, кааларым сизлерге узун өмүр, чексиз бакыт жана ушинтип биздин алдыбызда бизди сүйрөп эле жүрө бериңиздер. Анан келерки жылга эми, как обычно, бешик тойго жолугайлы. Анан бизге да жуксун жуксун кылып коюңуздар. Ошо Чаплин студиядан бир тай. Чоң рахмат. Жаштар, калганыбыз кошулуп берели. Келиңиздер, эки жашты ортого алып, бир эстеликке сүрөткө түшүп алалы. Келиңиздер. Билесиң, бүгүн өзгөчө күн биздики, биз үчүн. Сүйүп отуп уланат түтүн. Мен ак көйнөк, сен жолу кийип, бакыт үйүнө конуп, макулдугуң. Жаштар, эмоция берип түшүп коебуз. Бир, эки, үч. Акыркы менен болдум. Эми болсо көз тийбесин, сүйүүбүз биздин эскербесин. Бирге дала. Бир, эки, үч. Чоң рахмат. Келиңиздер, белектерди тапшырып, орундуктардан орун алып бериңиздер. Айымдар болсо, күйөөгө чыга элек айымдар болсо, ортодо калабыз, эстафетаны тапшыралы. Залда отурган айымдар, 18 жаштан 70 жашка чейин күйөөгө чыга электер, келиңиздер, ортодон күтөбүз. Эстафета тапшырып, гүл ыргытуу аземин өткөрүп алалы. Көрсөтүп колдорун, сүйүп периштеси да турат. Жашы соктолу, жашы соктолу. Эми болсо көз тийбесин, сүйүүбүз биздин эскербесин. Бирге дала сыналардан жеңилбей, кейибей телмирип, жеңилбей, кейибей телмирип. Билемин, бүгүн өзгөчө күн ата энелер үчүн. Жигиттер, куттуктап, орундуктардан орун алсаңыздар болот. Апакеңдин гүлү сага акыркы жолу сунатат экен колу. Жеңилбейди билели деп, ачса да боорум, ачса да боорум. Эми болсо көз тийбесин, сүйүүбүз биздин эскербесин. Бирге дала сыналардан жеңилбей, кейибей. Келе, жигиттер, отуруп берип коюңуздар. Келгиле, кыздар, келиңиздер бул тарапка. Дагы бир жолу кайталап коеюн: 18 жаштан 70 жашка чейин күйөөгө чыга элек айымдар болсо, ортодон күтөбүз, гүл ыргытуу аземин кылып алалы. Келиңиз ортого. Glitter in my eyes, shining just the way I like. Кыздар, даярбызбы? You need a little bit of company, you met me at the perfect time. На счет три. Бир, жак, бияка, бияка, бияка. Бир, эки, үч. Оп! Чоң рахмат. Келиңиздер, эстеликке бир сүрөткө түшүп алыңыздар. Кыздар, баарыңыздар букетке татыктуусуздар. Келди, фотограф жигиттер, общий бир сүрөткө тартып алыңыз. You don't know what you mean to me. All I think about is you. Even when I'm with my boo, oh, you know I'm crazy over you. No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo, you know I'm Тамагыңыздар даамдуу болсун, меймандар. А мен болсо сиздерге Бекборбиевдин чыгармаларын ырдап берейин. Таластык кудалардын урматына кабыл коюңуздар. Чаплин студиясы барбызбы? Чаплин студиясынын атынан. Чап! Жаңырган айды көрсөм, сени эңсеймин. Ачылган гүлдү көрсөм, аны сен деймин. О, гүлүм, кыйнадың го мени мынчалык. Сагындым, саргайдым го, неге келбейсиң? Алты тонун тескейи, алты кушаны эңсейби. Алсырадым азым го, алтыным эрте келбейби? Алсырадым азым го, алтыным эрте келбейби? Рахмат, байке. Жети тонун тескейи, жети кушаны эңсейби. Жетимсиреп калдым го, жериним эрте келбейби? Жетимсиреп калдым го, жериним эрте келбейби? Hey! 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 Кимдин колу бош? Кол чаап турабыз. Кимдин колу бош болсо. Чап! Өзүңдү максатыңа эми жеттиңби? Өзүңдү биротоло менден кеттиңби? О, гүлүм, кыйнадың го мени мынчалык. О, гүлүм, сагындырып келем дедиңби? Тогуз тонун тескейи, тогузу аны эңсейби. Томсоруп калдым го, тоо гүлүм эрте келбейби? Томсоруп калдым го, тоо гүлүм эрте келбейби? Тогуз тонун тескейи, бугулар аны эңсейби. Булугуп калдым го, булбулум эрте келбейби? Булугуп калдым го, булбулум эрте келбейби? Алсырадым азым го, ардагым эрте келбейби? Томсоруп калдым го, булбулум эрте келбейби? Hey! Oh, yeah. Рахмат. Аксубай Атабаев атабыздын 18 жаш деген чыгармасын мен менен чогурдаңыздар. Кол чабып турабыз барыбыз. 18 жаш, тоодо тунук булак. Кол чаап койгула, мен созуп коеюн. 18 жаш, жайдын жарык шамы эле, болбосо суйгундун шамы беле. Бир жолу кайрылгыстай жылт эткен жаштыгымдын шамы беле, жылт эткен жаштыгымдын шамы беле. Ушул жерден эки жаш үчүн чап. Баары чогурдайбыз. 18 жаш, күндөм эле сен, болбосо жүрөгүмдүн теңи беле. Кош эми, өкүнсөм да унутпам. Өткөргөн өмүрүмдү сени менен. Кудалар, ырдайбыз. Кош эми, өкүнсөм да унутпам. Өткөргөн өмүрүмдү сени менен, өткөргөн өмүрүмдү сени менен, өткөргөн өмүрүмдү сени менен. 18 Чоң рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат, рахмат. Анда эмесе аталар, апалар үчүн эски ырлардан ырдадым. Эми жаштарга жагымдуу, баягындай жаштардын заманбап ырлары жаңырсын. Азыр Инстаграм, Тиктоктордо тренд болуп аткан ыр ар бир тойлордо жаштар үчүн ырдалып атат. Анда эмесе тосуп алыңыздар, агайини Эмир. Ассаламу алейкум. Сен досуң ким десең, сен да ошондойсуң дейт. Эрлан досуңдун атынан атайын эки жашка арнап «Агарып аттуу чыгарма». Кеттик. Каалоочулар болсо, чыгып бийлесеңиздер болот. Жалгыз өзүң болуп түбөлүккө жарым. Жамгыр төгүп, кар жаап турса дагы, биз экөөбүз биригип баарын жеңебиз. Тейленгенбиз, ойлорубуз дагы бир, эгиздейбиз, теңиздейбиз бир. Канасагы сезимдерим тартылат эки, жүрөктө сырларым терең каттылат үч. Көчөйүн санадым, сени тандадым, чексиз махабатка батып, жаратканга ыраазымын. Агарып таңдын атканы, кызарып күндүн батканы, кызыксыз мага өмүрдүн өзүңсүз өтүп жатканы. Агарып таңдын атканы, кызарып күндүн батканы, кызыксыз мага жашоонун өзүңсүз өтүп жатканы. Өткөнгө мен өкүнбөймүн чын, өзгөлөр тагат бизге дайым сын. Билем, аял катары болосуң тың, өзүңдү самадым, өзгөчө кааладым түбөлүк сүйүүм катары. Кечир, кетирсем катаны, ата энебиз берсин батаны, өзүбүзгө берсин баланы. Аракетин кылам талабыңды, мүнөзү бол багымдын, майы бол чырагымдын, себепкери бактымдын. Бир өзүңө умтуламын, ишенсең болот, бир өзүңө жетип алсам, жашоом болот жарыгым, күнүм. Сенсиз мага жашоону өзүңсүз өтүп жатканым. Бир гана сага сезимдерим тартылат, эки жүрөктө сырларым терең каттылат. Үч чейин санадым, сени тандадым, чексиз махабатка батып, жаратканга ыраазымын. Эки жашка кол чабуулар болсун. Чоң рахмат, көрүшкүнчө. Эмир, чоң рахмат. Урмат байке, Эльмира жеңе жана Акбардын бир тууган, келип коюңуздар. Асқазо бир тууганым. Урмат байке, Урмат байкени чакырып коебуз. Акбардын бир туугандары, келгиле. Акбардын бир туугандары. Бек болсун дайым өмүр жарым. Бир тууганым, шамчырагым, тамырым, түндүгүндөн күндөй агып жарыгым. Кайда барба, кандай өмүргө. Акбардын бир туугандары. Силер менен жүрөгүмдүн жарымы. Асказо бир Чоң рахмат. Келгиле, Акбардын бир туугандары. Канча бир туугансыңар? Канча? Толтура экен. Улусунан баштайлы, келгиле. Бакыт, айтпайбы, кол көтөр, сүйлө. Саламатсыздарбы баарыңыздарга! Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Жакты деп ойлойм, баардык тойлор, тамактарыбыз жакты деп ойлойм. Ошондой эле, байке, жеңе, үйлөнүү тоюңуздар кут болсун, бактылуу болуңуздар. Анвар, Анвар, бисмилля. Жок, Анвар, Анвар. Акбар байке, Жазгүл жеңе, ошо үйлөнүү тоюңар менен куттуктайм. Жеңе, бүгүн ошо биздин үй бүлөбүз бою күткөн күн келди. Аябай кубанычтамын, жеңе эле болдум бүгүн официально уже. Ошо айтканым, ошо мен кичинекей кезимден бери Акбар эке менен өсүп келатам. Акбар экем үйрөткөн нерсенин баары Акбар байкем үйрөттү. Ошо азыркы мен ошо Акбар байкемдин эмесимин да, копиясы деле эмес, бирок Акбар экем үйрөткөн, ошо мен Акбар экем аркылуу эле менмин да. Ошо өскөндөн бери Акбар байкем катуу сүйлөсө дагы, туура сүйлөйт. Акбар байкемди уксаң, жөн табада калбайсың да. Акбар экем аябай туура сүйлөйт, акты ак, караны кара кылат. Ошо ушундай Акбар байкемдей байкем болгонуна аябай кубанычтамын. Ошо Алла Таалама рахмат, ошо Акбар байкем бар болгонуна, жана Алла Тааладан тышкары ошо атама да, мамама да рахмат. Жана Жазгүл жеңем, ошо таанышканыбызга 3 чактыдай ай болду, бирок качан карасам, сиз ошо жылмайып, күлүп жүрөсүз да. Анан ошо энергияңызды жуктурасыз да башкаларгачы. Маанайың жок отурсаң, жеңем келип бир сөз сүйлөп кетсе эле, алып туруп маанайың көтөрүлүп, өзүң да күлүп баштайсың да. Ошо Акбар экеме ушундай аял берген үчүн ошо Алла Таалама чоң рахмат. Акбар эке, жеңем, силерге акчаны дагы, акчага ала албаган нерсени дагы алайын. Ар дайым бактылуу болгула. Урматтуу коноктор, келип бергениңиздерге чоң рахмат. Акбар байке, жеңе, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ден соолукта болгула, көп жашагыла, узун өмүр каалайм силерге. Апа, ата, силерге рахмат, ушу Акбар байкем чоңойтуп өстүргөнүңөргө. Болду, бактылуу болгула, бактылуу болгула. Көкүрөк күчүк сыйлап койсуң. Чече, давай. Саламатсыздарбы! Силердин келип бергениңиздерге чоң рахмат. Акбар эке, Жазгүл жеңе, бактылуу болуңуздар, көп жашаңыздар. Силердин сүйүүңөрдү биз көпкө күткөнбүз. Биздин үйгө дагы жарык келгенде эле сиз келдиңиз, Жазгүл жеңе. Силерге бактылуу болгула, көп жашагыла. Эй, сонун. Урматтуу меймандар, ушу той ээлерин айтып коюңуздарчы. Бүгүн той кандай болду? Эч ким таарынган жокпу? Ким таарынса Конца. Илайым, тоюңарды мен алып барып калайын. Оомин. Эмесе, той ээлери, келгиле. Эмне дейин эми, бүгүнкү келип ушу жалпы коноктор, ушу бүгүн биздин тоюбузга тең бөлүшүп келип, алыстан бери, Таластан бери келген ушу кудаларыбызга, ушул баардык досторума, баардык ушул өзүмдүн кайын журтума, ушул баардык ушу келип бүгүн тоюбузга бөлүшүп берген сиздерге рахмат. Өзүбүздүн ушу айтчу эмебиз деле жок болуп калды. Ушу ыраазыбыз, рахмат сиздерге, ушинтип биздин тойду бөлүшүп, ушу батаңыздарды бергениңиздерге. Бизден кемчилик кетсе, кечирип коесуздар. Ошо сиздерге рахмат. Ошо эми жакшы, жакшы, баардык жакшы нерселерди каалайм. Баарыңарга рахмат. Бүгүнкү урматтуу коноктор, балдарымдан кийин сүйлөй албай деле калдым окшойт. Сиздерге чоң рахмат, бүгүн ушинтип биздин сүйүнүчүбүздү тең бөлүп, батаңыздарды бергениңиздерге. Баарыңыздарга үйүңүздөрдө тынчтык болсун, ден соолук болсун, той жугуштуу болсун. Баарыңыздар келин алгыла, кыз бергиле. Ушул жерден айтып кетчү нерсем, негизи кызды сыйлоочу бир тууган экен. Бир туугандарыма терең ыраазымын. Оорумду колдон, жеңилимди жерден алып, мен келин алсам кошо чуркап, ушул күнгө чейин келдиңиздер. Сиздерге ден соолук, Аллахым ыраазы болсун. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат келгениңиздерге. Эми тоюбуз жакса керек деп ойлойбуз. Берген батаңыздар кабыл болсун. Анан эки балама кааларым, экөөнү бүгүн ушундай бүгүнкүдөй, өмүр бою бүгүнкүдөй болсун күнүңөр. Ар дайым күлүп жайнап, ден соолукта болуп, ошо жакшылык болсун. Балдарыма бакыт каалайм. Бүгүнкү сүйүүңөр кандай болсо, өмүр бою ушундай сүйүү менен өткүлө. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Эмесе, урматтуу меймандар, тоюбуздун башкы максаты эки жашка ак бата берүү. Келиңиздер, достор, достор, алаканыбызды оомин деп жаяйлы. Оомин. Оомин. Мына бата бере турган убакыт дагы келди. Бүгүнкү кечти жакшынакай өз шарты менен, өзүнүн нугу менен алып барган тамадабызга чоң рахмат. Бүгүнкү ушул тойдо Бобурекил Президент деген ресторанда бир топ эле болуп жүрөбүз. Ушун кызмат кылып аткан балдарга, кызмат кылып аткан кыздарга, администраторуна, баардыгына Кудайым иштерине береке берсин. Ушундай жакшылык тойлорду тосуп узатууну ар бирине насип кылсын. Андан башка кудалар, эми алыстан келген кудалар, аман эсен жетип алыңыздар. Жакындан келгендерди аман эсен жетип алдыңыздар. Бүгүнкү эки балабызга берген бата дубалардын баардыгын Кудайым кабыл кылып, бизден кеткен кемчиликтерди, бизден кеткен күнөөлөрдү кечирип, эки балабызды бактылуу кылсын. Бүгүнкү батаңарды Кудай кабыл кылып, эки дүйнөнүн жакшылыктарын ар бирибизге насип кылсын. Оомин. Оомин. Ушу айтчу нерсем бар, ушу балдарымдын достору, коллегалары, баарына чоң рахмат. Анын ичинен Амантур, сага чоң рахмат. Кезек сага, эми эстафетаны сага бердик. Акубу келинди, келин күтөбүз эми. Сизге чоң рахмат ушундай кызмат кылып бергениңизге. Анан ушу жалпы жамаатка чоң рахмат. Ушу менен Акбарга жана Жазгүлгө арналган үйлөнүү үлпөт той аягына келип жетти. Той бүттү. Эми кийинки тойлордон көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.